Ассалому алейкум, урматтуу «Мен менен» программасынын көрүүчүлөрү жана сүйүктүү катталуучулары! Мен Ош облусунун Кара Суу районунун Сабай деген айылына кетип баратам. Бул учурда ушул айылда 57 жашка толгон Парида деген энебиз жашап жатат бүгүнкү күндө. Мына ошол энебиздин ушул күнү туулган күнү экен. Атайын Россиядан баласы Акылбек, кызы Акылай жана Россияда жүргөн дагы башка балдарынын атынан ушул сюрпризди менин энеме тартуулап коюңуз деп өтүнүштү эле. Мен азыр ошол балдарынын ниеттерин, тилектерин билдиргени кетип баратам. Урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү, жакшылап байкап туруңуздар, жакшылап карап туруңуздар. Парида эненин сүйүнүчүн чогуу көрөбүз. Лайк басканды унутпаңыздар. «Менин программасынын көрүүчүлөрү», мен азыр Сабай деген айылда турам. Ушул жерде 57 жаштагы Парида энебиздин туулган күнү экен. Бүгүн ошону куттуктаганы кирип баратам. Менин алдымда неберелери турат. Кана, бисмилла деп баштадык. А, кире бериңиздер. Биз азыр ушул Кара Суу районуна караштуу, тагыраак Ош облусунун Кара Суу районуна караштуу Сабай деген айылдабыз. Парида эжебиз биле бекен, билбейт бекен? Азыр бул сюрпризди көрөбүз. Кире бериңиздер, эшикти ачпаңыздар. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Парида эжебиз ким? А, сизби, эже? Кандайсыз, ден соолуктарыңыз жакшыбы, эже? Россияда Акылбек, Акылай деген кимдериңиз болот? Мына ачык айтыңызчы. Күйөө балам болот. Акылбек күйөө балаңыз болот, э? Акылай кызыңыз болот. «Менин энем» программасын көрөсүзбү, көрбөйсүзбү? Көрөм. Ушу энелердин катарына сиздин кызыңыз дагы, менин апам, кошуп коюшун суранды эле. Бул сиздин күнүңүз. Рахмат. Мынакей, бул болсо небереңиз атайын Оштон ушул чоң энеми куттуктайм деп келди эле. Мына ушул небереңизди да кошо ала келдик, мынакей, Оштон, мынакей. Рахмат, рахмат, балам. Кутуктай берсеңиз болот. Рахмат. А, Кубанам кетейин. Акылай кызыңыздын жолугу. Рахмат. Фарида эже, канча жашка чыктыңыз? 57ге чыктым. 57ге чыктыңыз, э? Кудай кааласа, 80, 90, 100 жаштагы дагы мааракелүү тойлоруңузду тартып, ушинтип жаркыратып, коомго, элге бир мындай мактанып турсун, а, балдарыңыз, а? Ушул сюрприз, ушул программа келет деп билдиңизби, билбедиңизби? Билбедим, сюрпризим бар деди, бирок айтпады. Айтпадыбы? Айтып кое бер десем деле айтпады. Бул кызыңыз атайын бир ай мурда бизге буйртма берген эне. Ушул менин апамды да ушундай программага кошуп коюңуз, эстелик болуп жүрсүн, алыста жүрөбүз биз, апамдын үнүн, образын сагынабыз депчи. Атайын ушул программага буйртма берип, атайын суранышты эле. Биз келип, мынакей, сиздин алдыңызда турабыз азыр. Смартфон болсо, ушул Акылай кызыңызга чалып койсоңуздар бир телефон менен, себептен күтүп атат, э? Сизди биринчи түз эфирде ошол алыста жүргөн Акылай кызыңыз дагы сагынган чыгарсыз, э? Сагынычыңыздарды бир жаздырып алайын дагы, анан кийин отуруп, анан сизден бир жакшынакай бир маек алам, э? Мейли, азыр кирсек, кире беребиз, бир жерге орун ала бериңиздер. Кана, урматтуу көрүүчүлөр, мен азыр мынакей, жакшынакай болгон Парида энебиздин үйүнө келдим. Парида эне, отура бериңиз, жай алып отура бериңиз. Аха, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, чалып атасызбы? Мынакей, урматтуу Акылай эже, кандайсыз, жакшысызбы? Мен сиздин апаңыздын үйүнө келип калдым. Мынакей, жакшынакай болуп отуруптур. Мына, элестетпедим эле дейт, сюрприз бар эле, бирок айтпады эле дейт. Мынакей, менин пешенемде отурат, бир сүйлөшүп алыңыздар, мынакей. Кандай, кызым, рахмат. О, жакшы, кызым, рахмат. Рахмат. Мен айтканың келсин. Пешенем бар болуң. Кандай десем, биз сизге эмне жакшылык кылсак, баарын каалайбыз. Салам, рахмат, кызым, рахмат. Өмүрүңүз узун болсун, Аллахым эки дүйнө бактылуу берсин. Улуу кыздарыңыздын сый урматында биздин төрүбүздү болуп жүрө бериңиз. Канча сюрприз кыласыз, канча подарка кылсам кем баары. Ак сүтүңүздү акташка аракет кылабыз. Рахмат, кызым, рахмат. Кандай десем, менин атамдын өмүрүндө сизге берсин, ушу балдарыңыздын, кыздарыңыздын сый урматында жайкылдап жайнап жүрө бериңер. Айтпаганымыз ушу. Мен дагы, менин энем, менин апам дагы ошо эл катары ушу видео чыгып кылдым эле. Кудайым жеткизсин, кубанычыңыз болсун, жаңы жашыңыз, көп жашаң, мындай жакшылардын көбүн көрүп. Сизди жакшы көрөм, сизди жакшы көрөм, миң ыраазымын. Өзүм баккан аз балдарымды багып атасыз, чоң рахмат, апа. Рахмат, рахмат. Оорубаңыз, күйөө. Да, ассалам алейкум. Алейкум салам. О, кандай? Жакшыбы? Жакшы. Рахмат. Ден соолук каалайм. Көп жашаң. Айтканың келсин, балам, айтканың келсин. Биздин пешенебизде бар болуң. Ар дайым ошо бүгүнкүдөй күлүп жайнап, жакшы жүрө бериң. Айтканың Ден келсин. соолук болсо, баары болот дейт. Рахмат, балам, рахмат. Силерге эми рахмат, ушуну сюрприз кылган үчүн силерге эми рахмат. Ден соолугуңарды берсин, өмүрүңөрдү берсин, балдарым. Алыста жүрөсүңөр. Баарын адам ден соолугуңарды, өмүрүңөрдү берсин. Кошкондоруңар менен кошо тең карыгыла. Балдарыңардын, кыздарыңардын жакшы сый-урматын көргүлө, балам. Эмне Алладан эмне тилек кылсаңар, ушу тилек максаттарыңарга жеткиле, ойлоруңарга жеткиле. Рахмат, балдарым. Коптум, чыга койдуңар, э. Дагы, эне, мына, Фарида эне, балдарыңыз, бул Акылай кызыңыздан башка да балдарыңыз Ооба. чет мамлекеттерде ким кимдер бар? Мына Баардыгы. өзүңүздөн угайынчы. Улар эң чоң балам. Экинчи балам Абдумай. Үчүнчү кызым ушу Акылай кызым. Оразали, келиндерим Айпери, Айжамал, Дилия, келиндерим баардыгы ушу Россияда. Мына ошолордун дагы атынан, өзү негизги демилгечи ушул Акылай кызыңыз болгон, бирок ошолордун атынан да ушул куттуктоо кабылдана берсин деп тилек кылган. Баардыгы сизге мына байланышка чыгып, сиз менен бир жакшы сүйлөшкүсү бар. Мынакей, сүйлөшө бериңиз, уланта бериңиз. Сүйлөй бергиле дейт. Айтканың келсин. Дагы бир жолу туулган күнүңүз менен, апа, өмүрүңүз узун болсун. Рахмат, рахмат. Рахмат, айтканың келсин. Рахмат. О, жакшы. Кетир болуп калдың го сен. Кетир болуп калдың го, жакшы, балам, рахмат. Дагы эле кетип алыптыр. Жок. Эми оң болдуң, оң болдуң. О, айтканың келсин, балам, рахмат. Биздин сыйыбызды көрүп, улардын жакшы кыздар умакалар бардыбы? Ооба, келишти. Азыр мына балам менен келди, балам менен. Рахмат, балдарым, силерге эми рахмат. Ден соолугуңарды берсин, өмүрүңөрдү берсин, балдарым. Кошкондоруңар менен кошо карып, тең карыгыла. Балдарыңардын, кыздарыңардын сый урматын кең көргүлө. Алыста жүрөсүңөр, иштериңерге ийгилик, жолдоруңар ачык болсун, балам. Ушу балдарыңар силерге күйүмдүү, эстүү, акылдуу балдардан болушун. Рахмат, балдарым. Рахмат. Энекебиздин көзүнөн жаш чыкканы калды. Мына аябай сагыныптыр сиздердин баарыңыздардычы. Мынакей, бул да кубанычтын көз жашы, эне. Мына сагыныпсыз, мынакей, баардык жакындарын. Сыйлап не кылып атасыңар, балам, рахмат. Ооба, рахмат, балам. Майли. Ооба, дагы көп али. Дагы ушул жаштан дагы бир жашасам болчу, дагы бир аз жашасам болот. Ошол күндөргө. Кудайым ниетиңизге жеткизсин, Кудайым ниетиңизге. Кайнеңин жашына 93 жашка чыксам деле болду. Ооба, Кудай кааласа, ошол күндөргө жеткизсин. Э, мамалактарым куттады сизди. Мына мамалактарым гүлдөрдү алып келди. Умаша менен учурашпадым мына. Күлгөн. Келди. Ушул дагы азыр Россиядагы балдардын атынан деп дагы ушул белек келген. Ушул белекти дагы тапшырып койсоңуздар, мынакей, Арай көз чарай, мынакей. Азыр мына ушул белекти берип жиберген Жерге кой. Атайын Оштон берип жиберген, атайын Россиядан, бирок балдарынын, кыздарынын атынан деп кое берели. Энеге болгон белек бул. Мынакей, жай намазыңыз баардыгы ичинде, намазыңыз кабыл болсун, эне. Рахмат, рахмат. Ошо намаз окуганда бир сөз бар да, эне. Намаз окуганда бир гана жан өзүнө бата кылышты, өзүнө жакшылык тилешти унутуп коет экен дейт да. Ошол адам эне экен да, эне. Ошол адам эне экен да. Ошон үчүн ушул эненин жүрөгү чексиз деп коет, мээрими чексиз деп коет. Ушул намазды окуганда алыста жакында жүргөн балдар, кыздарыңыз, неберелериңиз, чөбөрөлөрүңүзгө бата тилеп, ушул жай намазды жаяга алып, өзүңүздүн ак ниетиңизди билдирип жүрүңүз, эне. Ушу балдарыңыздын атынан ушундай бир белектерди берип атат. Эми бул кошул ташыл улам үстүмө үстүм толкунданып турасыз. Балдарыңыздын тилектери мына бүгүн орундалып турат, эне. Ушул күнгө чейин ушу программа кылып, видеосъемка алып, ушундай бир сюрприз келди беле, келбеди беле? Мындай сюрприз программа. Биринчи жолу болушубу, э? Бул эстелик болуп калсын деп, мынакей, биздин дагы апабыз көптүн катарында, энелердин катарына кошулуп, ушул съемкага, ушул программага илинип калсын деп ниет кылды элем. Мына азыр ушул секундтарда кабыл болуп отурат. Эми ушул алыста жүргөн балдарыңызга бүт бата тилеп, бир өзүңүздүн бир энелик максаттарыңызды билдирип койсоңуз болот. Анан коштошуп, анан сизден маекти улай берели андан аркы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эненин белеги. Канакей, бата бериңиз. Илахомин, ушу балдарым, кыздарым, ушу ден соолуңарды берсин, балдарым, кыздарым, өмүрүңөрдү берсин. Ушу эмне тилесеңер, тилеген максаттарыңарга жеткиле, ойлоруңарга жеткиле. Иштериңер дайым илгери болсун, жолдоруңар дайым ачык болсун, балдарым. Эч качан оорубагыла, сыркабагыла, аман эсен иштеп, айдай жүзүңөр менен, айдай чырактарыңар менен өздөрүңөрдүн элиңерге келгиле, балдарыңардын астына келгиле, балам. Эч качан оорубагыла. Эмне тилесеңер, тилеген максаттарыңарга жеткиле. Амин. Урматтуу ушул алыста жүргөн балдары, азыр Фарида энебиз менен менин энем программасынын калган бөлүгүн улай берели, сиздер менен коштошо берсин, э. Аман болуңуздар, тынч болуңуздар, аман эсен эне апаларыңыздын, ушул Фарида энебиздин жанына келип калыңыздар, э, кудай кааласа. Азыр Фарида эжебиз, энебиз ырдайт, чордойт, сиздердин суранычыңыздар менен азыр даярданып турат. Эми мындан кийинки бөлүгү кызыктуу болот деп ойлойбуз, кудай буюрса. Рахмат сиздерге дагы. Отура бериңиз, эне, отура бериңиз. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, Фарида энебиз алыста жүргөн, Россия мамлекетинде жүргөн балдар, кыздары менен сагынычын жазып алды. Жанынан эле көргөндөй болдуңуз. Бир чети толкунданып, ушул алыста жүргөн балдарыңыз дагы ушул апамы ушул программага чыгарып койсоңуз, биз ар дайым жаныбызда жүргөндөй сезели деп бир максат, тилек кылышкан экен да. Ошол тилектери бүгүн орундалып отурат. Эне, ушу жаш кезде эмне жумуштарды кылдыңыз? Ушу канча балаңыз, канча небереңиз бар? Беш балам бар, үч кызым, үч уулум, эки кызым бар, 11 неберем бар. Неберем эң чоңу ушу анау Мунарбек, эң чоңу ушу, 11 неберем бар. Ушул беш перзентти төрөп чоңойтууда кандай кыйынчылыктар болду, эне? Кыйынчылыктар болду. Өмүрлүк жолдошуңуз тууралуу дагы кошо эми ушул күнгө жеткиздиңиздер да, ошол боюнча да айтып берсеңиз болот, эне. Эрте эле каза болуп калган 94-жылы. Балдарым өтө баардыгы 5-жетөө майда эле. Эң чоңум экинчи класста окуйт эле. Анан кийин экинчи класстын экинчи балам биринчи класста окуйт эле. Мына кызым 6 айбы 7 айлык кыз эле, мына эң кичине кызым. Ошондо өтүп кеткен жолдошум. Бейиштик болсун, кудай буюрса, калган жакшылыктарын бүт ушу небере чеберелерине, сиздерге арнасын, э. Эми баягы азыр сиздин жаныңызда дагы ушул бүгүнкү күндүн урматына деп каскадтар тизилген жакындарыңыз турат. Ушулардын белегин кабылдап коюңуз дагы, дагы улайбыз сүйлөшүүнү, маекти, эне. Мына сиз өзүңүз келип, жанына отуруп туруп сүйлөгөнчө бир өзүңүздүн ак жолуңузду саласызбы, жакын жакшы сөздөрүңүздү айтып, э. Эне, сиз ким болосуз, эже? Менби? Абысым болот. Абысым болот. Бир тууган абысың болосуз, э? Ооба. Айта бериңиз эми, ушул адам тууралуу, ушул энебиз тууралуу бүгүн мактабагандан анан качан мактайсыз, э? Фариде эжебиз эң жакшы көргөн абысыным, жакын. Үйүбүз үйүбүзгө тийишип турат. Бир тууган эжемдей эле көрөм бул эжебизди. Мен өзүмдүн эң чоң эжемдей эле көрөм да. Туулган күнүңүз менен. Энебизди бир тууган абысыны куттуктап жатат. Рахмат. Балдардын бакты күнүн күчүн көрүп жүрө бериң. Неберелердин тойлорун көрүп. Бат эже, сиз да ушундай балдарыңыздын ушундай бир сүйүнүчүнө ортоктош болуңуз, э, ушул эне сыяктуу, э. Энебизди эне деп айтканга дагы болбойт экен, себеп дегенде эже деп кое берейин, эгер уруксат берсеңиздер. Себеп дегенде биз элестетип келгенбиз бир 60-70 окшойт депчи, келсек 57мин дедиңиз, 57ге окшошпойт экенсиз. Мынакей, жаш сактаптыр. Демек, сиздин балдарыңыздын жакшы сөзү, балдарыңызга берген сиздин туура тарбияңыз ушундай калыпта сакталышыңызга бир чоң себеп болду деген бир ойдобуз да. Сизди бир 40 жаштай берип, мынакей, коомчулуктагы мына урматтуу көрүүчүлөр, сиздер да көрүп атасыздар, Фарида энебизди эч ким 57 жашта деп ойлобойт. 40 жаш. Ушундай жаштын дагы көбүн өзүңүз айткандай жакшы күндөрүн көрүңүз, э, эне. Ооба, айткан. Эми ушул өзүңүз тууралуу айта бериңиз эми, жаш мезгилде эмне жумуштарды кылдыңыз мына ушул? Жаш кезимде ушу жумуш эле кылбадым, ушу үйдө эле болгонмун, окуган. Кожоюнуңуз ушу үйдө эле, үй тириликтериң чогуу бирдикте турмуш түтүн булатып дегендей, э. Ушу балдарыңыз тууралуу айтып бериңиз: канчасы бул жакта, канчасы тигил сыртта жүрөт, канчасынын баласын багып атасыз дегендей? Балдарым баардыгы эле ушу Россияда. Баардыгы Россияда, бул жакта эч ким жокпу? Биттаси кечээ, экинчи балам кечээ жакында эле кетти, калганы баардыгы ушул жакта. Балдарым не, балдары баардыгы тайнесинде, тайнелери багып атат. Мен эми кызымдыкын, ушу Акылай кызым гана экөө, ошону багып атам. Ушу неберем, ушуларды багып, неберелерди багып эле отурам. Мына вот эми ушундай, бул бактылуу карылыктын белгиси, эне. Кыйналган маалда кыйналганмын көп, балам. Мына эми ушу балдарымдын, кыздарымдын сый урматын көрүп, ушулардын ырахатын көрүп жүрөм. Ачка калган болду күндөр болду, ток калган күндөр болду, э, эне? Ооба, кудайга шүгүр, эми эстүү, акылдуу эле балдардан болуп чыгышты, ага күйүмдүү эмне болду. Мынакей, рахмат, Ушу эне, кыйналган рахмат. эмнелерин чыгарып атат эми балдарым. Мына ушундай нерсе, ушундай көрүнүш, ушундай жагдай сизди эч качан карытпайт, эне, оорутпайт дагы, эч качан оорубаңыз. Ошол жерде жакындар да турат, келсеңиздер, чогуу сүйлөп коесуңуз. Анан сиз кимиси болосуз? Келиңиз, отура бериңиз. Бул программа катар катар эле тартыла берет. Бир эненин куттуктоосу, бир эненин жакынынын куттуктоосу дегендей, сиз кимиси Жылда болосуз? эле күтө берет элем, анан быйыл ушу неберелеримди күтөйүн деп эч кимди эле чакырбадым эле чындыгында. Анан мына коңшулар кирсебиз дегенинен эле отурат элем эле. Ушундан өткөн майрам барбы, эне? Неберелери менен караңызчы, жакшынакай болуп отурат, э. Жылда эле эмне кылып, Ошо балдардын мынакей. белектерин берип жылда. Жанында отурган эжебиз, канакей, сиз өзүңүз баштай бериңиз, сиз кимиси болосуз? Мен туулган күнүңүз менен биринчиден, Хадижа. Рахмат. Өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун. Ар дайым күлүп жайнап, биздин бактыбызга бар боло бериңиз. Мен бул эженин кошунасы болом. Сиңдиси катары. Коңшум болот, сиңдим болот. Менин оор жеңил иштерим ушу кылат. Алыскы туугандан жакынкы кошуна дейт, э, эне. Балдарым баардыгы Россияда, муну жүгүр эле, жүгүр деп кызматым кылып турат. Зериккенде эле ушинтип кыйкырып каласыз, а баланча какта жүрөсүң, келбейсиңби деп, э. Кел эле кыл деп ушуну чакырып келем. Кошуна жакшы, кошуна жакшы, жакшы нерсе да, кошуна менен жакшы болуш. Кана, кийинки энебиз мынакей эшиктен даярданып кире калды. Мынакей, кирип, кас катар тизилген өзүңүздүн бир жакшынакай каалоо тилектериңизди билдирсеңиз боло берет, эне. Сиз кимиси болосуз, эне? Мен кошунасы боломун. Кошунаңыз. Ортагы боломун. Кошуналарыңыз аябай активдүү экен, а, карасаңыз, э. Хадижеңе туулган күнүңүз кут болсун. Ушунча ушул жаштан дагы канча жашайсыз? Апаңыздын жашына эле жеттиң. Ооба. Апамдын жашына эле жеттим. Ооба, апаңыздын жашына эле жеттиң. Ден соолугуңуз болсун, өмүрүңүз болсун. Ушу балдардын күнүн көрүң. Талаадагы балдарым Чомкаям, Орозалиям, аялдар менен бактылуу болсун. Ушу сизди сыйлаган балдардан болсун, ууларам, Акылай, ушулар талаада жүрүшөт, иштерине ийгиликтерди каалайбыз. Оомин, айтканыңыз келсин. Ушу коңшу колобуз менен, элибиз менен, журтубуз менен, маала көйүбүз менен, бир туугандарыңыз менен, апаңыз менен, ушу президентибиз менен тынч болойлу. Айтпаңыз кечирим. Согуш болбосун, тынчтык болсун, ушу Амин. дасторконубуздан нан үзүлбөсүн ар дайым. Ушуларды каалаймын. Айтканыңыз келсин, мынакей. Ошо алтыш Энелердин тилектери алтышам орундалат менен дейт, сөзсүз. бактылуу болсун, ошентип жүрөбүз ошо. Ооба. Ушуларды каалайм, жеңе, сизге. Мынакей да, мынакей, Фарида энебиз, урматтуу көрүүчүлөр, Фарида энебиздин кошуналары аябай активдүү экен. Дагы бир кошунасы келатабы же тууганы келатабы? Абысыны. Абысыны, мынакей, абысыны келатат, мынакей. Жеңе, кандайсыз? Бир тууган абысыны келатат, мынакей. Битте абысыны бар. Эне, мына ушул адамдын бүгүн туулган күнү экен да, мына ушундай бейиштей болгон, сиздин кошунаңыз болобу, бир тууган абысыңыз болсо, сиздин абысыңыз болот, э. Отуруң эми, жеңе. Бүгүн туулган күнү экен. Алыстан атайын балдары, өзүнүн кыздары атайын ушул туулган күндү ушу «Менин энем» деген программага кошуп коюусун деп өтүнүштө эле мен келип калдым, Оштон келдим атайын. Рахмат, балам. Эми сиз өзүңүздүн куттуктооңузду билдирсеңиз боло берет. Куп алып айтайынбы? Кана. Отуруп, отуруп айтың, э. Отура бериңиз, эне, отуруп ала бериңиз, эне. Ой, Кудайым тынччылык берсин. Оомин. Болойлук. Фарида, туулган күнүң кут болсун, өмүрүң узун болсун, балдарың пешенесине бар бол, балдарың жакшы күндөрүн көр, дайым ысык чайларын ичип, жылуу сөздөрүн угуп жүрө бер. Кудайым узак жашап, 100гө чыгып, Кудайым ден соолугуңду бекем кылып, ушу неберелердин дагы, баардык чеберелердин тойлорун көрүп жүрө бер. Туулган күнү менен дагы бир жолу куттуктайм. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эң жакын адамдары Фарида энебиздин, э. Кана, кийинки могу бала көтөрүп турган эже, келсеңиз, кызы. Кел, мен кармап турайын. Ооба, мынакей, ушундай жакшынакай куттуктоолор менен. Келдиңерби, ой, азамат? Фарида эне, мыногул «Аллахым сизди бейиши менен сыйласын» деген подарканы Россиядагы балдарыңыздын бири сизге берип жиберди, ошол атайын апама берип коюңуз депчи. Но бул подарка дагы ушул программадан дагы улук подарка деп элестетебиз да. Себеп дегенде, бул жерде биз Аллахка сыйынабыз, Аллахтын атын айтып, намазыбызды окуйбуз дегендей. Сизге буюрсун, ушул Россиядагы бир балаңыздын подаркасы, атын билбей турам, бирок бир балаңыздын подаркасы. Абдымай, экинчи балам. Ушул экинчи балаңызбы? Мына, анан ачып тартабыз. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бүт нерсеси бар. Аты ким дедиңиз? Абдымай. Абдымай. Абдымай, ооба, ушул атайын. Мына неме чукан балдар эм деген окшойт. Салам, кандайсыңар, тынчсыңарбы? Кана, эже, сиз кыз болосуз да, канчанчы кыз болосуз? Эң кичинекей эркек кыз болот экенсиз да. Эң кичинекей кыз. Мынакей, эми мына эң кичине кызы менен эң чоң кызы, бул өзгөчө деп айтылат да. Фаридени энеге дагы эң чоң бакыт тилек тартуулаган, эненин көңүлүн көтөргөн, алгачкы бул турмуштагы эч эстен кеткис бир чоң бакыт күнүн тартуулаган перзенттер болот да. Ошон үчүн сиз эң кичинекей кызы катары ушул апаңызга жүрөгүңүздөн чыккан бир сөздөрдү ролоңчу. Канакей, мынакей, мактаныңчы, апаңыз сиз үчүн кандай адам? Бул ким, бул адам сиз үчүн? Мына ушунчалык бир мактаңчы ушул коомчулуккачы, сиздей мактап жатып калсын ушу элдин баары апасынчы. Апа, туулган күнүңүз менен, өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун. Ой. Бул курсанчылыктын көз жашы, эне, бул өтө жакшы көргөндүктүн белгиси. Эмне кылдым да? Пешенебизге. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эң кичинекей кызы. Атыңыз ким, эже? Алтынай эже, сиз дагы ушундай энебиздей сый көрөсүз, Кудай буюрса. Бул кайтар дүйнө кайтат сөзсүз түрдө, туурабы? Биздин атыбыздан. Ана, муну айтып туруп тапшырыңыз, мына, урматтуу көрүүчүлөр. Биздин атыбыздан. Шакек. Шакек. Алтын шакек. Мынакей, эне, отуруп алып, мына ушундай туулган күн тозом деп элестетпедиңиз беле ушул программа менен, видео менен, а, эне? Мына караңызчы, сонун белектерди тапшырып атат. Туулганыңыз кут болсун. Урматтуу көрүүчүлөр, Рахмат. Алтын сөйкө белекке кылып, белек кылышты Алтынай кызы. Белектерин мурун эле алып алган элем балдарым. Макул, бирок, эне, бул балдарыңыз үчүнчү сиздин ар бир күнүңүз чоң белек да. Ошон үчүн булар азыр белектин белегин издеп жүрүшөт да. Ошон үчүн мына ушул Россиядагы кызыңыз, мынакей, Акылай дедиңиз, а, ушул Акылай деген кыз белектин белегин издеп жүрөм, байке деп мага чалды. Белектин бири ушу сиздин программаңыз болуп калсын, байке, деп Ким келет? ниет кылды. Классташ кыздарым келет. Ооба, айтпады, дебеди, башка кылбады. Бир ай мурда болгондо дагы, атайын кечээ жакында да, бир жума мурун сүйлөшүп: «Ой, байке, менин апам күтүп калбасын». Сөзсүз барып тартыңыз деп, ушундай бир сурангандан келип калдык. Ким келет өзү Сабайдан, каяктан келет десем. Мына азыр ирети менен келебиз. Бул кызы сөзүн жыйынтыктап койсун, анакей. Ыры бар экен. Куттуу болсун 57 жашыңыз, аман болсун ар дайым алтын башыңыз. Чын жүрөктөн куттуктайбыз биз дагы. Жакшы жашап, 100дөн ашык жашаган майрамыбыз менен куттуу болсун, апа. Бул жүрөктөн чыккан сөз ушундай угулат. Бул жүрөктөн чыккан сөз. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мындай куттуктоо болгон эмес. Мына ушундай куттуктоо болгон эмес. Буга чейин эркек балдар ыйлап көрсө, мынакей, азыр өзүнүн эң кичинекей кызы көзүнөн жаш чыгара куттуктап атат. Эне, бул куттуктоо сиз үчүн дары болуп калсын, сиздин жашыңызга жаш кошсун. Биз ушундай тилекти билдиребиз. Кана, келиңиз, сиз дагы мени менен чогуу. Оштон чогуу келди. Чогуу ушу чоң энеми куттуктайм депчи. Мынакей, ушул гүлдү ушул балаңыз алып келди. Мынакей, кана, энеңизге арнаган өзүңүздүн куттуктоолоруңузду айтып берсеңиз болот. Аллахым өмүрүңүздү узун кылсын, көп жашаңыз, ден соолугуңуз чың болсун, биздин пешенебизге дайыма бар болуңуз, биз сизди жакшы көрөбүз. Амин. Мынакей, эне, чебери көрөйүн деп калганда эле учурлар жакындап калыптыр. Кудайым буйруса, сизге бир ден соолук берип турса, мына ушинтип эле мактап, ушинтип эле кашыңызда отурса, жадырап жайнап. Мына эң кичинекей небереңиз мына гүлгө аралаш көрүнбөй калдыбы? Мейли, мынакей, мен мындай тартайын. Катуу айт. Өйдө турчу. Катуураак айт, кана, сенин сөзүң угулбай калды, кана. Туулган күнүңүз менен, биз сизди жакшы көрөбүз. Ой, азамат, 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 азамат! Мына, өзүнүн жүрөгүнөн чыккан сөзүн биледи. Кана, эми неберелер, кана, келиңиздер, кана, неберелер, бир жакшы куттуктаңыздарчы. Бул үй бүлөлүк архив, кана. Шапкеңе. Мына баккан небере. Өтө мээримди толтуруп коюпсуз бул небереңизге, караңызчы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бул небереси дагы. Туулган күнүңүз менен. Сүйлөсүн. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эненин тарбиясы мына ушул, мээримди жүрөгүнө толтуруп койгон, мынакей. Менин уулум жакшы көрөт да, менин уулум. Мынакей, энеси, энең жакшы көрөсүңбү, а? Энеңи бир мактачы, кана. Сенин энең кандай адам, кана? Жакшы, бизди коргойт, жакшы адам. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мына ушундай мээримге толтуруп койгон балдардан Ана, улардын баласы сүйлөйт. бир гана бир бул дүйнөнүн жакшылыгын күтсө болот. Башка бир эч кандай сөз айта албай турабыз. Кана, бир Качтыр эми, Раяна сүйлөйт экен. Кана. Раяна менен эме сүйлөйт экен. Кана, сүйлөйт. Кана, бул Раяна деген небереси болот бул дагы, канакей. Кана, азамат экен, азамат. Сени туулган күнүңүз менен куттуктайм. Ана. Молодец. Бактылуу болуң. Мынакей. Ден соолук каалайм. Фаридени караңчы, сиз тарбияладыңыз ушунун баарын, э? Ооба, бакканмын. Мынчалык мээримдүү кылып койгондун бир секрети бар менен. Караңчы, ар бир небереңизден сөзүнөн жашы көп болуп атат да. Мынакей, бул курсанчылык, кубанычтын көз жашы. Эй, мынакей, азамат, караңчы, булар дагы бүт барды аябай сонун, сонун, сонун видео чыккан атат. Мына, урматтуу көрүүчүлөр. Чоң жигит болобун силер аман. Энең дагы көп жашайт, эч кыжалат болбогула. Кудай буюрса, мына ушундай сонун неберелер бар адамдардын энеси аябай көп жашайт. Кудай буюрса, 100гө чыксын, э, кудай кааласа, 150гө чыксын, а? Омин деп коелу, жаштын тилегин берет дейт, а. Сүйлө. Амин. Ушу неберелериң да катарынан көбөйүп, өздөрү менен өздөрү болуп, ушулардын да келечектери кең болсун, ушу неберелериңдин жүздөрү жарык болсун, асмандары ачык болсун, дайым ушу сени куттуктап келип жүрө берсин. Чатак катарыңардан, катаңардан бузулбай, чоң энеңерди дайым, тайэнеңерди, чоң энеңерди дайым сыйлап жүрө бериңер. Амин, айтканыңыздар келсин. Урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу Фаридене, жакшы сөздөрдүн жарымынын жарымын уксуңуз. Себеп дегенде, сиздин үйүңүздө аябай кут береке көп экен. Мына, небере чеберелердин дагы бир тобу канча, кайсы жакта жүрөт. Мисалы, ар бир турмуш шартка байланыштуу ар бир балаңыз өз үйүндө же болбосо сырткы мамлекеттерде жүрөт, туурабы? Мына ушундай мээримдүү бир чөйрөнү өстүрүүдө эмне кылыш керек коом? Кийинки муун эмне кылыш керек эне? Ушул боюнча бир өзүңүздүн бир ыкмаларыңызды бөлүшө кетсеңиз. Балдарыңызга колуңуз. Эмне кылыш керек ушундай бир жакшынакай бир? Себеп дегенде, эне, азыркы күндө энесин бакпаган, энесине акарат келтирген, атасын урган, кайненесин тоготпогон ушундай бир коом бир пайда болуп баратканда, мына ушул программанын негизги максаты ушул тартып, ушул улам интернетке болобу, социалдык желелерге болобу, телевидение болобу, биз чагылдырып турсак, коом ушундан тарбия алсын деген бир максатыбыз бар да, чагылдырып тура берели деген бир максатыбыз бар. Ошого карата ушул видео тартым арасында ар бир эненин өзүнүн дагы бир каалоо тилектерин ушул кийинки муундарга, кийинки ушу өсүп келаткан келечек муундарга эмне дейт элеңиз? Ушу балдарыма баардыгына ушу ден соолук каалайм, өмүрлөрү узун болсун, эмне тилесе, тилеген максаттарына жетсин. Ушулардан баардыгы үй алып, жай алып, ошол күндөргө жеткизсин. Келиндериме, балдарыма ошо үйлө алган үйлөрүндө дайым тойлорду кылсын, элди чакырып, элдерден бата алып, ушу тапкандарына барака пайызын берсин, ооматын берсин. Ушулардан балдары чоңоюп атат, балдарынын жакшы кабыл келиндерди алсын, кабыл күйөө балдар туш келсин ушу балдарыма. Дагы эмне дейм эми? Ушундай жакшынакай батанын, жакшынакай тилектин аркасында бир жакшынакай бир төрт сап ыр турат дейт. Жалпы күйөө балдарыңыз, ушул кыздарыңыз күтүп атат, эне. Ушул ар бир ушул программага кошулган эненин төрт сап ырын укмайынча ушул үйдөн кетпейбиз, эне, куусаңыз да кетпейбиз дегендей. Ырдаган эмесмин, балам. Эч убакта ырдаган эмессизби, эне? Таптакыр ырдаган эмессизби? Эмнелерден сураңар. Бир кызыктуу окуялар болсо, айтып берсеңиз болот анда бир балдарыңыз тууралуу. Мисалы, ушу беш баланын ичинде, мисалы, кимиси кызыктуу, кимиси өнөрлүү, кимиси таланттуу, кимиси жалкоо, кимиси сөз укпайт дегендей да. Баардыгы эле эң эле бирдей эле. Эми экинчи балам сал шогураак эле чындыгында. Мына Абдумай деген балам кичинесинде аябай шок. Азыр ушул диний багытка берилген, намазкан бала окшойт да. Мына ушул, себеп дегенде, атайын, ооба. Эй, Кудай ушу балама ынсап берсин. Азыр эле ушундай болуп атат, чоңойгондо кантип эткенде ынсап берет элем. Азирети Умар дегенди билесиз да. Азирети Умар дагы аябай шок болгон да, кийин анан ошону Болгон. Азыр ушул үйлөрдү ошол бала салган, баары жок. Кийин аял алгандан кийин эле чындыгында резкий токтонду, Кудайга шүгүр. Кудайым периштелер жүрөгүн тазалап дегендей, мынакей ушундай жолго салган деп ойлойбуз да. Ушу сал шустрый балам, ушу экинчи балам. Мынакей шустрый балаңыз. Мына ошон үчүн ушундай жай намазды атайын алып келип, ичиндеги баардык мусулман баласына керектүү каражаттар менен толтуруп, мынакей энебиздин дагы мынакей көңүлүн алып турган чагы. Эми эч качан эне, эч качан бир дагы баласын жамандабайт. Бул өзгөчө нерсе, бирөөнүн баласын дагы жамандабайт. Себеп деген, эненин мээрими Биз кошунасыбыз да, билебиз да. Толо чексиз да, баягы жүрөгүндө толо мээрим чексиз анда. Кичинекей балам деле, ушу чоң, эң чоңу деле жакшы. Балдарым ушу менин айткан сызыгыман чыкпайт, айтканымды кылышат, эмне десем, баардыгын эмне кылып турушат. Баардыгы жакшы, өмүрлөрүн берсин. Эми ушу балдарым, ошолордун ден соолугун тилеп отурам ушул жерде күнүгө дуба кылып, бирөөнүн элинде жүрөт, бирөөнүн журтунда жүрөт деп. Туура айтасыз, эне. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, биз Парида энебиздин жакшы сөздөрүн, батасын алдык. Кудайым буйруса, мындай күндөрдүн дагы көбүн көрүңүз, чеберелериңиздин дагы жакшылыгын көрүңүз. Балдардын эле эмес, балдардын, сиз багып аткан неберелердин ушундай мээримдүү экенин көрүп туруп, биз 100%га кепилдик бере алабыз. Кудай буюрса, биринчи Алладан баары, албетте. Кичинекей балам кечээкиде пальто алып берди эле туулган күнүңүзгө деп. Ал өзү жок болду, балдары хам жок берди. Макул, эми алар да көрүп, мына Ютубтан көрүшүп, өздөрүнүн туулган күнүн тосуп аткан сиздей болгон, бейиштей болгон энесин алыста жүрсө дагы ушул көрүп, сагынычын жазып, кубанычын жазып турат деген бир жакшы ниетте кала берели. Себеп дегенде, мына ушул буга чейинки көбүн эсе балдарыңыз, келиндериңиз баарын куттуктап Оразали бүттү. менен Дилем пальто алып бериптир, сапожка алып бериптир жеңеме. Мынакей, кошунасы информатор экен да, мына маалымат топтоп турат экен а. Бизге мактанып атат да, Урматтуу балдарым алып көрүүчүлөр. берди деп. Таза сүйүндүк, ооба. Урматтуу Мына көрүүчүлөр. балдар ушундай подаркаларды кылыптыр, молодец, ооба. Ооба. Жашоо өткүнчү, ата энелердин кадырына жетели. Ошон үчүн бул жөнүндө эртең эмес, бүгүн ойлонолу. Чарчасаң, чалыксаң эгерде, апа, жүрөйүн. Фаридени ушул учурдагы сюрприз менен коштолгон туулган күн жактыбы? Жакты, балам. Эмнеси менен жакты, кандай таасирлендиңиз? Сүйүнүчү ушундан эмне койнума батпайды. Мындай сюрприз боло элек эле, биринчи жолу болуш эле. Эми сюрприз болот эле, мындай жөнөкөй эле сюрприздер болот эле, мындай эмнеден келген эмес эле, биринчи жолу келиши. Бул «Менин энем» программасы, Фарида эне. «Менин энем» программасы, ушундай энелерди куттуктайбыз. Биздин негизги максат, жана жогорудагы да айттым, жогоруда дагычы, ушул кийинки муундар ушундай энелерин сыйласын, кийинки муундар аталарын сыйласын, кайненелерин сыйласын, кайнаталарын сыйласын, бир туугандарын сыйласын. Ошол эле учурда неберелер дагы энелерин сыйласын, чоң энелерин сыйласын, чоң аталарын сыйласын жана башка, жана башка. Ушул нерсенин баардыгы биздин программанын негизги максаты, эне. Программаны биз жайылтып атабыз, күндөн күнгө программанын кулачы жайылып атат, баардыгы көрүп, баардыгы буйрутма берип атат. Себеп дегенде, бул мүнөттөр кайра кайталанып келе бербейт. Туулган күнүңүз менен, эне, эгер сиз ыраазы болгон болсоңуз, анда биз дагы биз максатыбызга жетип, мынтип программа өзүнүн көркүнө чыгып турат деп ниет кылалы дагы, биз ушул учурдан пайдаланып, сиздин жакшынакай батаңыз менен программаны жыйынтыктап алайлы. Рахмат, балам, сага ден соолугуң берсин, өмүрүң берсин, ишиңе дайым ийгилик. Ушу «Менин энем» программасын дайым ушинтип элдерден бата алып, ушу программаны алып жүрө бер, балам. Рахмат. Кошконуң менен кошо кары, Алладан эмне тилесең, ушу тилек максаттарыңа жетип, балам, иштериңе дайым ийгилик каалаймын. Омин, айтканыңыз келсин. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушундай программанын дагы бир учурун Фарида энебиздин жакшынакай сөзү менен, жакшынакай батасы менен жыйынтыктадык. Кийинки энелердин ушундай жакшынакай күндөрүнөн, жакшынакай элестеринен, жакшылыктарынан жолукканга чейин сак саламатта туруңуздар, жакшы туруңуз. Фарида эне, аман эсен болуңуз, ушундай бакытка оролуп, чөмүлүп жашай бериңиз, карылыктын жакшынакай доорун сүрө бериңиз. Кудай буюрса, 100 жаштык бир мааракелүү тоюңузга келели. Урматтуу Фарида энебиз, жакшы туруңуздар. Дагы ушундай не кылып, дагы туулган күндөргө келип тартып жүрө берчи. Рахмат, рахмат. Өмүрүңү берсин, баарынан ден соолугуң берсин. «Менин энем» программасы жактыбы, эне? Ооба, жакты, ооба, абдан жакты, балам, рахмат. Рахмат. Ассалому алейкум, урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү! Ошентип, мен бул жолку эненин сүйүнүчү менен чиеленишкен программаны да жыйынтыктадым. Өзүңүздөр жогоруда көрдүңүздөр Фарида энебиз менен өзүнүн балдарынын ортосундагы мамилени. Сиздерде да ушундай жакшылыктар болсун, сиздер да ушундай күндөрдү уюштуруңуздар, туулган күндөрдү. Ал үчүн төмөндөгү телефондорго чалып, түн күн кат жазыңыздар, мен кызматтамын. Аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов. Чоң рахмат көңүл бурганыңыздар үчүн.